Саламатсыздарбы, урматтуу достор! Менин атым Искандер, мен KG Недвижимость компаниясынын мүчөсү болом. Бүгүн мен Иваново шаарындамын. Бүгүн Нурзат эженин сделкасы өтөт Сбербанкта, саат 5те башталат. Баардык процесслерди көрсөтөбүз, Нурзат эжеден видео отзыв алабыз. Биз менен болуңуздар, бул видеону аягына чейин көрүп, лайк басып, Нурзат эжени комментарияда куттуктап койсоңуздар болот. Чоң рахмат. Саламатсыздарбы, урматтуу достор! Биз бүгүн Иваново шаарындабыз. Нурзат эженин сделкасы өттү. Нурзат эжени KG Недвижимость чын жүрөктөн куттуктайм. Нурзат эже, сделкаңыз кандай өттү? Ойлоруңуз менен бөлүшө кетсеңиз. Рахмат. Менин атым Нурзат. Сделка аябай жакшы өттү, тез өттү. 5 мүнөттө. Не ожидала за 45 минут. Бул бир күн кечке убакыт өтсө керек деп ойлогом, бирок тез эле өттү. Чоң рахмат ушул Самара эженин командасына, Искендер, ушул балага, сделканы өткөргөн балага чоң ийгиликтерди каалайм. И биздин үй алып бергенине чоң рахмат. Нурзат эже, биздин компанияны каяктан угуп, каяктан билип келдиңиз? Мен силердин компанияңарды подружкам алган 3 ай мурда, ошодон угуп, анан мен да алайын деп жаткам, и вот алдым. Кайсы айда кайрылгансыз, 3 ай мурда? 3 ай мурда, майда кайрылгам. Эмне себептен мындай созулуп кетти? Үй жакпай, жактырып, то жакпай, ушундай болду да. Бул үйдү эмнеге тандагансыз, эмнеси жакты өзү? Вообще канча үй көрдүңүз буга чейин? Буга чейин, чынын айтсам, 10-15 үйдү көрдүк. Ушундай созулуп кетип, то квартира жакпай, то подъезд жакпай калат. Анан ушул ыңгайлуу болду. Биринчи күнү көрдүк, акыркы уже үмүтүм деле үзүп коюп, мынтип эле баргам да, даже эмеге, хозяйкага вопрос деле берген жокмун, сразу эле эме болду. Эмнеге ушул үйдү тандадыңыз? Ал ошол райондо өзүм жашайм, эки үч дом ар жакта, анан ошол жерде дагы иштейм. Бул Ивановго келгениме бир жыл болду. Ушул бир жылдан бери ушул жер, ошол эле райондон алам деп ойлогом да, анан ушул жерден алдым. Нурзат эженин ипотекасы боюнча айта кетсем, Россиянын жараны, официальный жумушу бар, ставкабыз 19,2 болду. Үйдүн баасы 2 950 000 чыкты, баштапкы төлөмү жок. Нурзат эже, азыр бизди көрүп жаткан мекендештерге ипотекага үй алсамбы, албасамбы деп ойлонуп атканда, кандай кеңеш бересиз? Жакшы эле кеңеш берем. Биринчиден, ишениш керек экен, дагы Кудайдан тилениш керек экен. Жакшы ниет жарым ырыс дегендей. Главный ишенич. Биздин компания жөнүндө эмне, дагы эмне айта аласыз? Кандай иштери жакты, эмнеси жакпады, түшүндүрүп берсеңиз. Вроде баардыгы жакты. Быстрый эме кылышат экен, реакция кылышат экен. Кайрылгандан баштап күнүгө сурашып, эмне болдуңуз, кантип, тандайсызбы, тандабайсызбы деп сразу айтып, максимальный түрдө баардык аракет кылышат экен. Нурзат эжем, дагы KG Недвижимостьтан чын жүрөктөн куттуктайм. Буюрса, уже эртең сделкабыз өтүп, регистрация болуп, уже ушул неделяда буюрса ключун алат. Рахмат чоң.